Жанибек Топчубаев Жалал-Абад облусунун тургуну. Ал жубайы менен бирге 17 жылдан бери чек ара кызматында эмгектенип келет. Бул аралыкта Лейлек райондагы бардык чек ара бөлүктөрүндө кызмат өтөгөн. Үй жайы жок болгон үчүн үй бүлөсү менен көчүп конуп ижарада турушкан. Армияда жүргөнүбүзгө 16 жыл болсо, 16 жылдан бери ушу үй бүлөбүз менен жашоо шартыбыз оор, квартирадан квартирага көчүп, пласыбыз асфальт эмес болчу, чатырда жашап жүргөнбүз, кыштын күнүндө, кыштын так ортосунда чатырдын ичинде жашап жүрдүк, жашоо шартыбыз өтө оор болгондо. Каптан Толчубаев батирин ачкычын алууга келди. Жаңы конушуңуз кут болсун. Эми мындай кыйынчылыктар артта калды. Лейлек районундагы Исхак Разаков атындагы 20-21 аскер бөлүгүндөгү Жанибек Топчубаев сыяктуу 23 кызматкер батирлүү болушту. Курулушу мындан 3 жыл мурда башталган 2 кабаттуу үй бүткөрүлүп, пайдаланууга берилди. Заманбап шарттар менен курулган туракка 38 миллион сом керектелген. Бардык шарттар менен бул жактан уздак суу жылуусу чыгат. Бул жакта газ бар. Буга чейин муздак суу жылуусуз бар, мындай жакшы шарттарда биз жашабаганбыз. Азыркы кезде бизге өкмөт тарабынан ушундай жакшы шарттар бар, шарт түзүп бергени үчүн аябай ыраазыбыз. Биз шарттарды түзүп беришибиз керек. Мисалы үчүн оор татаал шарттарда кызмат өтөйт аскерлерибиз. Кызматтан келгенден эс ала турган жерлери болуш керек. 24 батырлуу үй эң эле муктаж делген аскер кызматкерлерине берилди. Ачкычтарын президент Сооронбай Жээнбеков тапшырып, аскер бөлүккө 200 миң сомдук сертификат ыйгарды. Аскер кызматкерлерине шарттарды жаратуу менен мекенге тынчтык орнотобуз деген өлкө башчы мындан ары чек арадагы бардык көйгөйлөр чечилерин убадалады. Будан буйруса, будан ары дагы айрыкча чек арада жайгашкан биздин айылдарга, аймактарга өзгөчө көңүл бурулуп, ошол жерде жалпы элибиз отурташып калганга шарт түзгөнгө мына аракеттер болот. Баары жактан тең мына программа кабылган баардык тармактар боюнча жардамдар болот. Учурда өлкө боюнча 500 аскерге ылайыкташкан үйлөрдүн курулушу жүрүп жатат. Алар Ош, Ноокат, Алабыка жана башка аймактарда. Жакында Баткенде Кыргызстан Өзбекстан чегиндеги Газпром чек ара тузатып пайдаланууга берилет. Жаңы заставада комплекстүү курулуп, 6 батир менен кошо бүткөрүлмөкчү. Фируза Аскарбек кызы Жыргалабдыжалил уулу, Ынтымак, Лейлек району.